Акыркы бир күндүн ичинде коронавирустан 7 киши көз жумду. Ал бейтаптар төмөнкү ооруканаларда дарыланып жаткан. Булар 40 кыргыз-түрк ооруканасынан бир адам, эркек адам 78 жаштагы Баткен облусунан ооруканасынан бир адам, аял адам 71 жашта, Нарын облустук ооруканасынан бир аял адам 72 жашта, Жайыл районунун аймактык ооруканасынан 2 бейтап, аял адам 42 жашта жана эркек адам 63 жашта. Карабура аймактык ооруканасынан бир адам 79 жаштагы эркек адам, Панфилов аймактык ооруканасынан бир адам эркек 53 жашта. Ал эми кечээтен бери өпкөнү сезгенкен оору 41 адамдын өмүрүн алды. Бишкекте 21 адам, калган 20-сы өлкөнүн башка аймактарында каза болгон. Март айынан бери пневмония жалпы 612 кыргызстандыктын өмүрүн алды. Ошол эле учурда аталган оорудан айыккандар да бар. Ооруканадан сырткаркы пайда болгон пневмониядан айыгып чыгарылган адамдардын саны 379 түздү. Мындан сырткары коронавирус илдетинен да сутка ичинде өлкөнүн бардык аймактарынан жалпы 75 адам айыгып чыкты. Сутка ичинде коронавирусту аныктай турган 2266 изилдөө жүргүзүлүп, жыйынтыгында дагы 521 кишиден коронавирус аныкталды. Алардын арасында 96 медкызматкер да жуктуруп алган. Бишкек шаарынан 273, Ош шаарында 38, Чүй облусунда 74, Ысык Көл облусунда 30, Ош облусунда 16, Баткен облусунда 39, Жалабат облусунда 43 жана Талас облусунда 8 учур. Республика боюнча илдет жуктуруп алгандардын саны 12498 жетти. Стационарда 682 киши дарыланууда. 16 бейтап реанимацияда. Үй карантинде дарыланган 6017 адамдын 1897 айыгып чыкты. Ал эми ооруканадан 3735 киши айыгып чыкса, 167 адам каза болду. Учурда социалдык тармактарда хижама акмасы өпкөсү кагынган бейтаптарды дарылоодо эффективдүү жардам берет деген маалыматтар тарап жатат. Министрликтин өкүлүнүн айтымында хижама акмасы COVID-19 же пневмониядан айыктырууда эффективдүү дарылоо ыкмасына кирет деген ойдон алыс болууга чакырды. Бул хижама акмасы эч кандай медициналык ыкма катары лицензияланган эмес, эч кандай медициналык ыкма катары ошол пневмониядан болобу, ковидти дарылоодо болобу тастыкталган ыкмалардын катарына кирбейт. Бул ыкма клиникалык протоколдордо дагы бекитилген эмес. Ошондуктан хиджама ыкмасы менен келип дарылангыла ушул хиджама ыкмасы биринен бир абдан эффективдүү дарылоо ыкмалардын бири деген ойлордон алыс болуп, андай дарылоо ыкмаларын жүргүзгөн адамдарга барбаңыздар. Бул жерде өзүңүздөр билгендей COVID-19 болбосо оорудан тышкаркы пневмония гана эмес, вирустук гепатит, андан сырткары ВИЧ илдеттери ошол кан аркылуу таралышы, кан аркылуу жугулушу мүмкүн. Ошондой эле бүгүнкү брифингте азыркы кырдаалда көп талкуу жаратып жаткан бир катар вируска каршы дары-дармектер клиникалык протоколго киргизилбегендиги маалымдалды. Которые в последнее время бүгүнкү күндө гепарин, клексан, фраксипарин дарылары соц тармакта талкуу жаратууда. Бул дарыларды жарандар дарыгердин көрсөтмөсү менен гана колдонууга тийиш. Ар бир дарынын өзүнүн көрсөтмөсү бар. Биз клиникалык протоколго таблетка түрүндө болгон дарыларды кошуудабыз. Алар ревароксабан, апиксабан дарылары, бирок аталган дарылар Кыргызстандын аймагында катталган эмес. КМШ жана башка өлкөлөрдө ал дарылар бар. Мындан улам учурда өкмөт жана саламаттык сактоо министрлиги ал дарыларды Кыргызстанга алып келүү үчүн аракеттерди көрүүдө. Аталган дарылардан сырткары ремдесифер, фавипирафир дарыларын жарандар протоколго кошпой жатканын айтышууда. Бул дарылар эффективдүүлүгү боюнча далил жок болгондуктан чет өлкөлөрдө клиникалык изилдөө жүргүзүлүүдө. Айжамал Олжобайгызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.